If Cambridge is a global university today, Бүгүнкү күндө Кембридж дүйнөлүк университет болуп саналат, себеби ал дүйнөдөгү көйгөйлүү маселелерди так аныктап, аларга туура баа берип, чечүүчү жолдорду издөөдө Улуу Британиядагы жана чет өлкөдөгү стратегиялык өнөктөштөрү менен болгон кызматташуунун зор экендигин баамдап, кеңири жана мазмундуу иш аракеттерди алып баруунун зарылдыгын көрө билет. Substantial engagement. Баалуу билим берүү, илимий изилдөө жүргүзүү жана жигердүү жарандык коомду түзүү жаатында бийик максаттарды алдына койсо, анын негиздөөчүлөрү келечекте университетти мыкты илимий окуу жай болуусун самайт. Борбордук Азия университетинин студенттери, бүтүрүүчүлөрү жана болочок студенттери бул аймактын интеллектуалдык жана экономикалык өзгөрүүсүнө чоң салым кошот деп ишенем. Ошондуктан бул стипендиялык фонд менен БАУ ортосундагы өнөктөштүк биз үчүн өзгөчө мааниге ээ.